Достор, кандайсыңар? Бүгүн бизде четверг 12:00, почти что, да. И азыр биз идеальный времяда торговля кылабыз рыноктон и зарабатывать этебиз. Бүгүнкү прямой эфирибизде бүгүн обучающий болду. Көп нерсени менин учениктерим дей берсем болот да. Көп нерсени көрүп үйрөнүштү. И бүгүн достор мен силерге обучающий видеоролик кылып жасаймын да. Бүгүнкү торговлябызда биз задачабыз как минимум бир 5-6 сделка плюс ачабыз и плюска чыгып биз сиздер менен балансыбызды, целибизди, в общем, 1 миллионго жетишибиз керекпиз. Итак, смотрите, биринчиден биз сиздер менен максимальный прибыль канча кылабыз? Максимальный прибыль 5-10%. 5-10% биз сиздер менен торговля кылып зарабатывать этишибиз керекпиз да. Максимальный 5-10% кылабыз. Далее экинчисинен биз 1% от баланса сделка ачышыбыз керекпиз да. 1% от баланса башында айткандагыдай эле биз 1%ка ачабыз да. Менин случаямда мен биринчи сделкамды $70 ачамын да. Бул 1% болот. Балансым $7000 округлять этип кое берели. $319 санабай эле коелу да. 1% $70 болот экен меники. Итак, далее анализ кылабыз же болбосо какой-то бир индикатор менен биз торговля кылсак болот да. Бул жакта индикаторлор толтура. Кааласаңыздар бул жерде RSI'ды добавить этип койсоңуздар болот. Давайте RSI'ды кошуп коелу анда. RSI'да биз сиздер менен уровень перекупленности жана уровень перепроданности байкасак болот. Азыр бизде графигибиз уровень сопротивленияда турат и бул жакта 1 минутко $70 мен снижение ачамын. Бул жактан биз горизонтальный линияны коебуз. Горизонтальный линия мынакей уровень сопротивления и ушул уровень сопротивленияда бизде азыр график астыга кетишкүдөй да. Бул жакта бизде RSI уровень перекупленности көрсөтүп атат. Мынакей бизде үстүдө бир линия бар. Үстүдө бир линия бар и астыда бир линия бар. И ортодо мынакей график жылып атат. Үстүнкү линиябыздан ашканда бул жерде уже зона перекупленности болот. То есть бул жакта бизде также уровень сопротивления бар. Мынакей уровень и бул уровеньден бизде биринчи отскок болгон и азыр дагы бир жолу касание болуп атат и экинчисинен биз на разворот ачып атабыз графигибизди. Бул жакта на снижениега. Все, 1 минутка ачтык и RSI-быз дагы көрүп тургандай эле зона перекупленности көрсөтүп атат да. И ошондуктан мен бул жакта бир сделка на понижение ачтым. Так, 15 секундка которулайлы. Көрүп тургандагыдай эле биздин графигибиз кайра уровень сопротивлениябызга келди да. Bunday ситуацияда биз сумма сделкабызды 2,5 эсеге көбөйтөбүз. Сумманы басабыз и бул жакта 2,5 эсе жазып туруп, звездочканы бассаңар, автоматически калькулятор санап берет силерге. Кийинки сделкам $175 болот экен. И дагы бир жолу на снижение ачам. Мынакей эмиден бизде азыр уровень сопротивлениядан отскокко болуп кетти и бул жакта биздин графигибиз на разворот астыга кетип атат да. Все. И 1 минуттук таймфреймди дагы коебуз. Бул жакта бизде мынакей зона RSI-быз зона перекупленностьтен эмиден түшүп атат акырындык менен. Ошондуктан достор биз азыр бул жакта 87% доход алып келет экенбиз. 327 общий прибыль болот экен. Бул прибыль менен мен биринчи сделкамды кайтарам и сверху еще зарабатывать этем да. Вот. Сделкабыздын жыйынтыгын бул жакта көрсөк болот. Если көрүнбөй атса, ушул суммага басып койсоңуздар көрүнөт да мынакей. Бир бастым жоголду же бир жолу басып койсоңор секунданы көрсөтүп турат. Же болбосо могу сделкага кирсеңиздер, бул жакта көрүнүп турат канча секунд калды. И также бул жакта закрытие деген бар. Закрытый сделкаларыбызды да көрсөк болот. Азыр биздин экинчи сделкабыз плюска жабылды и плюс биз сиздер менен $327 плюска кеттик. Кийинки валютный параларды карайбыз. Бул жерде бизде евро-доллар бар экен. Евро-долларыбызда бизде көрүп тургандай эле разворотный движение болуп атат от уровня перепроданности. И бул жактан мен сумма сделкамды кайра $70 түшүрөмүн и дагы бир жолу бул жакта уже на повышение ачамын. Анткени графигибиз көрүп тургандай эле биздин индикаторубуз RSI көрсөтүп атат, что график азыр уровень перепроданности көрсөтүп атат да. Значит, бул жакта бизде азыр на повышение кетиш керек да. Мынакей график көтөрүлүп атат и как раз на разворот биз 1 минутка на повышение ачып атабыз. Биздин сделкабызга дагы 30 секундтай бар. Давайте күтөлү. Эгерде достор сиздер ушундай обучение алып жана биз менен чогуу торговля кылгыңыздар келсе, анда ссылкамды астына калтырып коемун. Ушул жакта биздин закрытый Telegram каналыбызга кошулсаңыздар болот. Ал жакта мен күндө өзүмдүн сигналдарымды жөнөтүп турамын. То есть мен анализировать этемин и совместно торговля кылабыз. Жана күндө кечинде саат 9-да бизде прямой эфир болот. Прямой эфирде биз чогуу совместно торговля кылабыз. Кошулуңуздар келсе, анда мага Telegramга жазып коюңуздар. Обучение же группага кош деп жазып койсоңуздар, мен сиздерди кошуп кое аламын. Итак, биздин 3-чү сделкабыз да плюска жабылды. Далее биз сиздер менен башка валютный паралардан же болбосо ушул эле валютный парадан дагы бир сера анализ кылып сделка ачабыз.
Кийинки сделкабызды биз австралиец доллардан ачабыз. Бул жерде кандай ситуация болуп атат? Бул жакта бизде көрүп тургандай деле азыр график сниженияга кетти. Бул жакта бизде RSI'быз тоже зонадан чыкты. Зона перепроданныйсыдан. И бул жерде 1 мүнөткө кайрадан $70 на повышение качамын достор. То есть көрүп тургандай деле RSI'быз мынакей эң астыңкы уровеньге келди. И бул жакта на отскок мен на повышение качып атамын. График кыйла эле түшүп кетти. И бул жактан мен на повышение качып атамын. 1 мүнөткө. Давайте 5 секунддук таймфреймге коебуз и сделкабыздын кандай жабылышын байкайлы. Акыркы 3 секунд калды. 1 0 и 4-чү сделкабыз дагы успешно плюска жабылды. Балансыбыз уже $7517 болуп калды. Если бул каналымды биринчи көрүп атсаңыздар, бул счетумду мен $100 менен баштаганмын и азыр $7517 чейин биз команда менен ушунча көтөрдүк да. $100 менен силер ушунча зарабатывать этсеңиздер болот. Конечно же, башында силерге кыйыныраак болот и обучениябызды биз силер менен совместно обучение кылып үйрөнсөңүздөр болот да. И күндө прямой эфирде чогуу совместно кошулуп алып торговля кылсаңыздар болот. Итак, давайте башка валютный параны карайлы. GBP канадец. Биз сиздер менен 1 мүнөттүк таймфреймди карайбыз. 1 мүнөттүк таймфреймибизде биздин RSI'быз ортоңку уровеньде турат. Bunday ситуацияларда биз сделка ачпайбыз. Давайте башка валютный параны карайлы. Кийинки сделкабызды швейцарец японская иенадан ачабыз. Бул жактан мен бир анализ кылдым. Бул жерде восходящий тренд болуп атат. Графигибиз азыр уровень поддержкада турат. И бул жактан биз 1 мүнөткө $70 на повышение качабыз. Менин анализим боюнча бул жерде аябай күчтүү покупатель бар экен ушул линияда. Мурунку ситуацияларда көрсөңүздөр болот. Мынакей бир касание болгон, разворот кетти. Экинчи касание тоже разворот, үчүнчү касание и азыр 4-чү касание болуп атат. И 4-чү касанияда тоже на повышение качып атабыз. И RSI'быз дагы тоже приблизительно зона перепроданностька келди. Значит, бул жерде уже разворотко ача берсек болот деген сигналын көрсөтүп атат. Биздин сделкабызга 20 секунд бар. Кээ бир моменттер болот, затяжной коррекция болот, сразу эле көтөрүлбөйт. Ошондуктан биз экинчи жолу ачабыз сделкабызды, сумма сделкабызды 2,5 эсеге көбөйтүп и дагы 1 мүнөткө бир сделка на повышение качсак болот да, жакшы точкадан. Сделкабыздын жабылышына 2 секунд калды. Мынакей көтөрүлүш моменттер болду. Дагы 1 мүнөткө $175 астыраак уровеньден на повышение качтым. Көрдүңүздөрбү? Кандай болбосо дагы биздин RSI'быз точный сигналдарды берип турат да. Мынакей отскок берди от уровня поддержки да. Биздин сделкабыз успешно 100% плюска жабылды. Плюс 327 биз сиздер менен предыдущий $70 кайтарып и сверху доходко чыктык. Балансыбыз уже $7599 болуп калды. Давайте дагы бир сделка ачабыз. Дагы нормальный ситуацияларды карайлы и бул жерде канадец японская иена. Мынакей канадец японская иенада зона перепроданностьтан бизде уже отскок болгудай да. 1 мүнөткө на повышение качтым. Мынакей наглядно көрсөңүздөр болот. Бизде бул жерде уровень бар экен. Зона перепроданности и бизде мынакей. Бизде разворот болду да. И график бул жакта дагы разворот болуп атат. Мурунку окуяларды карап көрсөк, бизде бул жерде күчтүү уровень поддержка бар экен. Бизде бир эле касание эмес, 3-чү касание, 4-чү касание, 5-чи, 6-чы, 7-чи, азыр 8-чи касание болду. То есть бул жакта күчтүү покупатель бар экен и графикти астыга түшүрбөй ушул уровеньден бизди көтөрүп атат да. И совместно покупательдин арты менен да биз сделкабызды совместно на повышение ачып атабыз. И бул сделкабыз дагы успешно, шикарно плюска жабылды достор. Обучение кылып биз менен чогуу торговля кылыңыздар келсе, анда биздин закрытый каналыбызга кошулуп алыңыздар. Бизде күндө прямой эфир болот. Совместно группабыз менен команда боюнча торговля кылабыз да. И закрытый каналда мен ушундай сигналдарды совместно задержкасы жок ушул жакка жөнөтүп турамын. Кошулуп алыш үчүн мага телеграмма жазып коюңуздар. Хочу в команду же болбосо үйрөнгүм келет деп жазып койсоңуздар, мен сиздерди кошуп кое алам. Ушу менен достор, биздин обучающий видеоролик аягына жетти. Биз сиздер менен эртең көрүшөбүз. Эртең прямой эфир кечки саат 9-да болот. Кийинки көрүшкөнгө чейин баарыңыздарга ассаламу алейкум.